Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге сатыла турган төрт баш тоокту, эки козулуу кой көрсөтүп беребиз. Биз учурда Кара Балтанын күн батыш тарабы, Алексеевка деген айылдабыз. Тагыраак айтканда, Кара Балтага жакынкы жерде. Төрт баш токту мынау ортодо тургандар, көрүп турасыздар, жүндөрү кыркылган, жакшылап көрүп алыңыздар. Анан могу бир козулуу кой, экинчи козулуу кой, бул экөө тең биринчи тууттар дедиңиздер, э? Биринчи тууттар. Козулар эркек бургачыбы? Ну, аркасынан баскан ургач экен. Аркынысычы? Кыскасы, эркек жок экен, э, бул жерде. Байкелер, өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына койлор жаңы жүнүн кыркылганда ушинтип бозоруп, башкача көрүнөт. Баарыңыздар күн жылып, койлоруңуздардын жүнүн кырктырып, өзүңүздөр дагы байкап атсаңыздар керек, э. Азыр эми ушундай сезон. Ургач экен булар дагы. Эки козулуу кой эме, брабус линия экен, а могу төрт ургач токтулар старик линия экен. Ушундай. Тетиги эки жаш козу дагы аталары старик линия болуп калат экен. Ошондо көрдүңүздөр, эки козулуу кой ургач козулары менен, анан төрт токту дагы ургач, э, көрүп турасыздар, эркек жок. Анан эми жакшылап ары бери караганда куйруктарын караңыздар. Төрт токту кой дагы биринин дагы куйругу түшкөнү жок экен, э. Куйруктары түшкөнү жок, баары тик, дээрлик 99% ачык куйруктар. Эки козулуу койдуку өтө куйругунун формасы зор экен. Экөөнү тең карап койсоңуздар. Анан эки козулуу койду 80 миң сомдон 160 миңге койду, 80 миңден. Анан төрт мына токтуларды 50 миң сомдон койду мына. Үчөөсү, мына төртүнчүсү. Анан дагы өзүңүздөр соодалашып сурай бересиздер. Көрүп атасыздар, э, буюрса ушулар жаккан болсо сүйлөшөсүздөр. Дареги Кара Балта тарапта, келип көрө бересиздер. Кулактары, кулак бойлорун өлчөбөдүңүздөрбү? Койлордун? Токтулар 75 плюс, 76, 77. Койлор 86, 87, бирөө 83, бирөө 87. Ушу жүнү кыркылган мезгилде? Кыркылган мезгилде азыр. Болду. Болду мына. Өтө реальный бойлорду айтты, көрдүңүздөр. Эми баягы мен да айтам го, мындай 1-2 сантиметр боюну көп чечпейт, разница чечпейт. Бир 7-8 сантиметр болсо экен, анда мисалы үчүн могу 95 деп туруп келип туруп, анан 85 чыгып калса, анда претензия койсоңуздар болот. Мисалы, 87 деди, 85 чыгып калабы, 89 чыгып калабы, ал көп разница бербейт. Баягы анан эң негизгиси өңүнө, куйруктарына, кулактарына караңыздар. Кулак өлчөбөдүңүздөр, э? 18 плюс 18. 18 плюс 18. 18, 19 төгөрөгүндө койлор экен да, буюрса. Өтө кулактуу эмес. Кулактуу болсо эми баасы жогору коюлат, өзүңүздөр билесиздер.